Арбаңыздар дактуу угармандар, достор, аталар, апалар, эже, карындаш, ага инилер, баарыңыздарга ысык салам айтабыз. Окей радиосундагы Сыр маек программасына кош келиңиздер. Бизди көрүп жаткандарга дагы ысык салам. Facebook'тан жана ошондой эле YouTube'тан да көрүп аткандар. Окей радиосун угуп жаткандарга дагы ысык салам айтабыз. Бүгүн сиздер менен чогуу кайрадан мынакей амандашып, саламдашып, биз эфирди баштаган турабыз. Бүгүнкү коногум да өтө кызыктуу. Ал эми кызматта болсо, мен журналист Канат Алманбетов сиздер менен чогуу маекти баштаган турам. Бүгүн бизде конокто кыргыз кино отличниги, маданияттын мыкты кызматкери, шайыр эжекебиз Замира Сатыбалдиева менен маектешели деп турабыз. Кош келипсиз. Кандайсыз, Замира эже? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Саламатсыздар. Кандайсыңар? Жакшы, жакшы. Замира эжени мындан 2 жыл мурун бизге келип маек бердиле. Замира эже жашарып кеткенсизби? Ай, сен эле настроением көтөрөсүң го дейм. Жакшы. Баягы эми сиздин өзүңүз мындай шайыр жүрүп, көңүлүңүздү чөгөрбөй, тескерисинче башка мындай адамдарга позитив бергенге дайыма аракет кылып жүрөсүз го. Андай адамдар азыркы биздин учурда ушул сууктун күнү, эшиктеги муздак мамиледе адамдардан бир мындай кандай десем, ортодо болгон баарлашуу жок учурда, алысыраак болуп аткан учурда сиздей ушундай бир маанай жараткан адамдар көбүрөөк керек го дейм. Кандай дейсиз? Мен ойлоп атам, бул суукка деле карабаш керек да, адам баласычы. Суук деген адамдын ички дүйнөсү суук болбош керек да. Сырттагы суук деген бул деген баягы орустар айтмакчы, у природы нет плохой погоды. Погоданын баарын биз өзүбүз кылабыз да. Суукту жашнакай деле суукта деле канча кар менен ойноп, коньки терип, чана терип, аябай жыргачу элек да кичинекебизде. Азыр эле чыкканда абасын неметсең мындай дем алсаң кандай таза, эки жакты жаралсаң мындай аппак кар сонун. Ана ар бир нерсенин бир жакшы жерин алыш керек да. Себеби деген позитивдүү адам ошол аба ырайы болобу, мындай ковид болобу, ошо жакшы жагын алып калыш керек да. Жакшы издеш керек. Мисалы, суук болуп атат, мен эмне кылам, мен үшүп калам десем, албетте ал үшүйт. Ооруп калам десе, албетте ооруйт, ошо. Туура айтасыз. Француз философу, жазуучусу Ваверанг айткан экен, юморсуз акылсыздар гана жашайт депчи. Ансыгандай акылдуулардын баардыгы юмор менен жашайт экен да. Жакшы. Анан тиги мындай деп атпайсызбы, негизи эле баягы күлүп жайнап жашаш керек деп. Бирок эмне үчүн биз ушундай болуп, мисалы азыркы учурда, мисалы 2 айлык бала күлүп баштайт экен да. Адам төрөлгөндө эле күлгөндү үйрөнөт экен, өзүн өзү эле. Ага эч ким үйрөтпөсө деле 2 айлык бала. Андан кийин биз 6 жашта кичинекей балдар кубануунун, каткыруунун, күлүүнүн туу чокусуна жетет экен 6 жашта. Анан биздин эгерде күлө турган болсок, күлгөндө адам баласынын 80 булчуңу иштейт экен да. 5 мүнөттүк күлкү 40 мүнөттүк эс алуу менен барабар дейт да. Биз ушуларды билебиз. Негизи күлүп жүргөн сергек, күлүп жүргөн адамда мындай иши жүрүшөт дегенде, ити чөпчөйт дегендей да. Жакшы, анан негизи эле сиздин ушундай мындай күлүп жайнап жүрүшүңүзгө эмне себеп болду? Сиз мурун эле ушундай белеңиз же бул кийин жаралган иммунитетпи? Жок, мен төрөлгөндөн баштап ушундай болушум керек деп ойлойм. Себеби деген Мен 1 айдан баштап күлө баштагам деп койбойсузбу? 1 ай эмес, мүмкүн көбүрөөктүр. Деген мындай адамдардын, кишилердин эшиги жабылчу эмес да. Кулпу деген эмне экенин билчү эмеспиз. Кошуна жин болсо дагы эшик ар дайым ачык болчу да, келип эле каалаган кирип, каалаган чыгып кетчү. Бирок кааласа деле эч ким мындай эмеси жок, эмнеде тиги дабышы жок, жирчи эмес да. Ошондо мен билем, баягы апамдар өзүнчө азыркылар ыр кезде бир жөн эле бирдеме деп коет го, кандай эле жанагы 1 айда чогулуп бирдеме шерине. Сар мерден экен деп атпаймынбы? Азыркыларда шерине деп коет. Илгериден эн атам деген ошол өзүнчө бир түтүн бар болчу да. Ошол түтүндөр бири-бири менен катышчу. Анан мен анда кичинекей мектепке бара элек кыз болчумун. Анан кийин айтып атпайбы, элдер келгенде эле Замира чуркап келип эле
келгиле деп кыйкырып турам, кетип калыпчы экен да. Анан барып отуруп баягы тамагын алып, ичип, баягы жыргап аткан кезде чуркап келип, ичкиле деп турат. Анан үйдө чыккандан кийин кеткиле. Ошон үчүн меники ошо кичинекей эмес да, алигече ошо Аяш апалар, Аяш аталар эстейт да, ошо чаңка деп койчу мен, чаңка деп чаңкылдап эле жүрөт Баягы. деп, ошо эле ошо чаңкылдаган ошо кичинекей кезинен. Кеткилеңиз сонун экен да, кеткилеңиз. Негизи мындай позитивный жүргөндү өзүм жакшы көрөм да, бирок жана справедливость дегенде жаман ушунча тытырып кетем да, аябай кичинекей кезинен ушундай мындай сөз биринчи орун алыш керек, сөз үстүнө приз алышым керек. Олимпиадага барганда биринчи орунду албай калсам, өзүм ушунча жаман болуп, же класста начар окуп калсам да, аябай эме болчумун да, переживать этип анан мындай Лидерлик. Лидерлик. Биринчи алыш керек депчи. Лидерлик сапаты ошондой эле бар турбайбы? Турмушта деле ошондой болуш керек деп ойлойм да. Мисалы, кайсы бир жумушту аткарсаң да ошону майын чыгарып, аягына чейин чыгыш керек да. Мен өзүм мындай көз караш боюнчачы. Кайсы бир жумушту албайын, ошонун түбүнө чыкмайынча мен өзүм эс албайм да. Мисалы, аялдык сапатын айтканда, ошол эле газ плитаны жууп баштадым да. Кычык мычыгынан чейин жууп, тазалап, бүт эме жылтырамайынча так эсим болуп токтобойм да. Ошонун түбүнө чыгам. Башка жумушум калса да мен ошонун түбүнө чыгам да. Анан мен ойлойм да, ошо турмушта дагы адам деген ошондой болуш керек да. Бир сөздү айтты, ошону аягына чейин туруш керек. Бирөөгө сөз бердиби, сөз аткарыш керек. Өлөм деген күндө деле аткарыш керек. Же болбосо талап коюш керек, мен ден соолугума байланыштуу же бирдеме болуп калды, кечирип коймогондой болуп калды, аны мен бүтүрүп берем депчи. Ошол мындай, кандай десем, бүт ошол жаман болобу, жакшы болобу, справедливость же мындай бүт өзүбүздөн да. Жакшы. Эң биринчи өзүбүздөн керек. Жакшы, бир жумушту баштасам аягына чыгам деп атасыз, бала кезде өзүңүз эле ушундай экенсиз. Анан бул нерсени эми баягы калыптанышына ким жардам берди? Ата энеңиз себеп болду? Негизи эле бир жумушту баштаганда аягына чыгарууга? Кимден таасирлендиңиз? Бу таасирби, таасир эмеспи билбейм. Бу деген эн ата деген өздөрү эме болот да, мындай тарбия. Тарбияны биз деген мындай көргөн жокпуз. Ай мындай бол, тигиндей бол, бүт тигит, итпай, чотпай, андай бол деген көп деле оккон жокпуз. Биз тарбияны өзүбүздүн эн атабыздан алганбыз да. Мисалы, апам кандай оокат жасаса, ошону карап үлгү болуп, апам кандай жасаса, ошого апам менен атам өзүнчө үлгү катары болгон да биз үчүнчү. Анан албетте апамдын деле недостатки жанагы бар, атамдыкы деле бар, ар бир адамдыкы бар да. Анан ошого карабастан, мисалы, ар бир адамдын өзүнүн жакшы жери бар да, жаман жери бар. Ошондо жакшы жерине көбүрөөк көңүл бурсаң, албетте ал адам жакшы болуп чыгат. Ооба. Жаман жерине көңүл бурсаң, албетте ал жаман болуп чыгат да. Себеби деген мындай позитивде эмнени айтат? Позитивде ошол жаман жердин бир жакшы бир нерсесин, бир бурчакты жерин алып чыгыш керек да. Анан ошо бурчакты отургузуп койсом, кадимкидей чоң бурчакка айланып калат да. Ооба, туура айтасыз. Бул нерсе баягы эн ата өзүнүн жүрүш турушу менен тарбиялаш керек да баласын. Жакшы. Негизи бала кезде айтып атпайбызбы? Мындай эми балдар өзү эле юмор менен жашайт эмеспи? Балдардан биз баягы үйрөнө турган нерсебиз, алар дайыма айткан нерсесине так турушат, ушуну аткарыш керек депчи. Анан эбептен себеп жок эле, таза. Анан эчтеке себеби жок эле алар күлгөндү, каткырганды билишет экен да. Биз сөз түрдө биз күтөт экенбиз да. Мен тиги досторум менен жолугат элем, ошондо жыргайбыз. Биз той болот эле, ошондо жыргайбыз. Биз ага чейин куурап аткандайбыз да. Мынча поэтик тууралуу да, ооба. Ал туура эмес. Мисалы, мен деген аш эчкилик ичпейм да. Жакшы. Деги эле жаман көрөм. Илгертен бери билбейм, бир аны совсем ичкен жокмун деген уят да. Эмне себептен сиз жаман көрүп калдыңыз? Билбейм, мен бир жолу ооздуп көрдүм, мага жаккан жок да. Негизи мага барбай койду да. Анан азыркыга чейин мындай эмем жок да. Мисалы, элдер айтат го, ой, биз тойго барып
Ой, жыргадык, анан ичтик, анан жыргадык. Мен түшүнбөйм да анычы. Себебин ичпейм да. Анан мен ойлойм да, ошо жыргаганды деген адам деген жыргаганды ошо ичпей туруп жыргаш керек да. Ичпей туруп ошо мен жыргайм дебей туруп, жыргаган учурда жыргаш керек. Жырга албайсыңбы, жыргабай эле кой. Ал сени бирөө урушпайт, талашпайт, эчтеке кылбайт да. Ошо. Туура айтасыз. Эми сиз айтып атсаңыз менин да эсиме келип кетти. Бирөөгө мактанып атат дейт да. Мен Европага кетиптирмин, ичип алып кетиптирмин. Анан Европага бара турган жериме 20 күндө ошол ар кайсы жерде үйдө түнөп жүрүп, анан барып жеттим десе, жанындагылар ой сен кыйын экенсиң, кантип адашкан жоксуң деп мындай аны сыймактануу менен алар кабыл алып атат, тиги өзү ошону мактанып айтып атат да. Анан мындай караганда бул акылсыздык да. Акылсыздык да, өзүңдүн жашооңо кайдыгер карап, ошол ата энең, ата бабаң тааныбаган жакка ичип алып баргандын өзү туура эмес да. Анан эми ушундай бизде ушундай мактануулар да бар эмеспи? 3 күн ичиптирбиз, тынбай, көз ачпай ичиптирбиз, ай. Эсимде эчтеке жок деппи? Эсимде эчтеке жок деп. Аябай жыргап турмун, билбейм эмне болгонун деппи? Ооба. Кайсынысы жыргап, кайсынысы башы ооругат түшүнбөйсүң. Анан кийин эми баягы той топурларда ичпей деле көңүлдү көтөрүп жакшынакай болуп жүрсө болот да. Бул нерсени колубуздан келет да. Мисалы өзүбүз деле айтабыз, баланча деген бар, биз менен чогуу ичип эле жүргөндө жүрөт, бирок ичпейт, бирок маанайы дайыма ошондой депчи. Анда биздин колубуздан мисалы сиз мына ошону айтып бербейсизби? Мисалы сиз ошол ичип жүргөн адамдардын арасында ичпей өзүңүздү мындай кандай алып жүрөсүз? Мындай жакшынакай алып жүрөм да. Алардан да качып кетем. ичпей эле маанайды көтөрүп жакшынакай жүрсө болот да. Мисалы бийлер болсо бийге чыгышың керек. Мисалы мындай, мен өзүм баягы ушул тараптын шоу бизнесте деп коебу азыркылар. Маданият чөйрөсүндө деп коелучу, эми туура айткандай. Бир той топурага барсаң, албетте биздин ырчылар келет да. Ар бирөөсүн тааныйм да, Эми жаштар, азыркы чыккан жаштар билбейм. Анан ал чыгат, элдер мынтип кол коюп карап турат да. Эмнеге карайсың? Аны деген концертке отуруп карасаң болот да. Анан сөзсүз чыгам мен. Өзүмдү баягы кичинекей жаш 20 жашта кыздардан эшпетер сөзсүз чыгып, ошол ырдаган ырчыны колдойм да. Колдоп туруп бийлейм, анан калгандар да чыгат да. Албетте сөз кайсы бир той болбосун, любой биздин ырчыларыбызды коштоп турам да. Ошо туура. Себеби деген ичпесем деле барып ошо ичкендей болуп жүрө берем да. Сөздүн ачыгы. Жакшы, Замир эже. Мындайда негизи эми баарыбыз деле көңүл чөгөт. Баарыбыздын деле көңүлүбүз чөгөт, ар кандай жагдайлар болот, жүрөктүн тынчтыгы кетет, мына ошондой болот. Бирок күн сайын ушул негизи кубанганга, жылмайып жүргөнгө эмне себеп болот? Себеби эмнеде мунун? Азыркы учурда мен неберелер. Канча небереңиз бар? 3 кыз неберем бар. Азырынча. Кичине мындай маанайым анча болбосо, анан же бирке ооруп эметип калсам, азыр деген карабайсың, видео связь деген бар, WhatsApp деген бар. Чалып туруп эле кебетелерин көрүп алып, мындай кыйшайгандарын көрүп алып, жинди болгондорун көрүп алып, анан сүйүнөсүң. Кадимкидей мындай заряд берет да мен үчүнчү. Баягы ушу коронавируска деле чоң рахмат деп айткым келет да. Себеби коронавируста көп кишилердин аң сезими өзгөрүлдү го деп ойлойм. Себеби деген көпкө өзүң бир туугандарың менен, апаң менен, бала бакыраң менен көп жүрбөгөн учурлар көп эле болду да. Мисалы мен могу 10 жылда эч бир эс алгам жокмун да, аябай иштедим. Ушу акыркы жылда айтпай эле коеюн. Тиги дем алыш болгон жок, аны отпускта болгон жок, эки жакка да барган жокмун. Тынбай иштедим. Адам баласы чарчайт экен. Ошо чарчаганга карабастан, чарчагандай деле болгон жок. Мен үчүн съемка ушунчалык мындай дем алыш сыяктуу эле көрүнчү да. Барып эмне деп коем, адамдын көңүлүн көтөрүп кайра келген сыяктуу болчу да. Анан отуруп калганда, эми эмне кылам мен, жана кызым 3-синтире үйдө отуруп калдым да, мен съемка жок, эмне кылам эми деп бир сыра чөгүп, кандай эмне кылам деп. Анан эмне кылам деген ошо бала бакканда эле съемка экен да деле.
өзүнчө. Неберени жыттап, небере менен отуруш бул өзүнчө рахат. Бул неберенин жыты, неберенин кылыгы өзүң балдарыңдай эмес да, алардан артык болот да. Балаңды мындай жакшы көргөн эмессиң, неберелерди жакшы көргөндөйчү. Ошон үчүн ким неберели болсо, ой мен бабка болдум деп көптөр баягы переживать этет го, мен кемпир болбодум, мен тайне болдум, мен чоң апа болдум, мен картайдым деп. Жок. Ар бир маалдын, ар бир кездин, ар бир жаштын өзүнүн жакшы нерсеси бар да. Азыркы учурда мен үчүн кино деп да айтсам болот, юмор деп да айтсам болот, бул бакыт деп да айтсам болот, бул менин неберелерим. Жакшы, туура айтасыз. Акылмандуулукка ээ болсоң, каргандар менен сүйлөш дейт. Бактылуу болуң келсе, кубаңың келсе, балдарга жакын бол деген бар эмеспи? Жакшы, анан негизи эле баягы биздин чөйрөдө, шоу чөйрөсүндө дейбизби, деги эле ушул биздин коомчулукта деле негизи позитивдүү жашоого баарыбыз эле аракет кылабыз, баарыбызда эле бар. Бирок мисалы өзүңүз деле байкап атсаңыз керек. Сиз бир кино тасмага түшөсүзбү, же бир жакшы пост алып чыгасызбы? Интернет булактарында ушул жумурткадан бир кырыз дегендер пайда болду да, азыркы учурда. Фейктер. Ушуларга сиз негизи кандай реакция бере аласыз? Тергесизби? Негизи мен баягы чынчыл адаммын да. Мен политиктердин аттарын атабай эле коеюн. Азыр туура эмес болуп калат. Азыр атасам баягы, ой, реклама кылып атат, кокуй бу Канат менен Замире же реклама кылып атат деп чыгат. Бизде деген амбиция өтө күчтүү да. Амбиция деген ушунча күчтүү. Мен ушунча кыйынмын, мен сөзсүз депутат болушум керек, мен сөзсүз мэр болушум керек, мен сөзсүз министр болушум керек, мен сөзсүз там тиги болушум керек дейт. Бул амбицияны кичине мындай ылдый токтотуш керек да. Адам баласы ошо чоң бир нерсени умтулганда, биз баягы илгери деген жөнөкөй специалисттен баштаганбыз да иштеп аткандачы. Специалист, ведущий специалист, главный специалист, анан кийин замначальник отдела, начальник отдела, анан кийин зам директора, анан зам министр деп ошо тепкич менен кеткенбиз да. Мисалы бизде деле маданиятта ошондой да. Сен маданияттын мыкты кызматкери болбогон соң, сага грамота берилбеш керек. Грамотаны албаган соң, сага деген заслуга берилбеш керек да. Бизде деген азыркы учурда мындай туура эмес иштер көп жүрүп калат да. Ошон үчүн кичине мындай, кандай десем, мен эметем да. Возмущаться эткен не дейт, кандай эле? Тынчсызданам, мындай көңүлүм жакпайт. Бул нерсе мага жакпайт десеңиз деле болот. Ошон үчүн ошондой да, бизде мисалы маданияттын мыкты кызматкери болбой, сен кантип сен министр болосуң дегенге барабар да. Анан өзүңдүн мындай билимиң аз болсо, сен кантип тиги бирөөнү башкарасың деген сөз да. Анан ал аз келген сайын жана фейктер деген чаа калды. Эми фейктин деген мындай кичине уят деген болуш керек да. Мындай жаман сөздөр да жазып атышат. Анан тигине дагы мындай унижение кылып атышат, оскорбление кылып атышат. Бул туура эмес. Ушунчалык айткың келсе, өзүңдүн кебете кепшиңди кой. Мисалы мен өзүм фамилиям менен өз атым менен чыгам. Анан болгон оюңду жаз. Сенин оюң ал, бул жеке менин оюм да. Мен башка бирөөнүн оюн айткан жокмун. Мен өз жеке оюм. Мен мүмкүн мен ошол ойду чыгарып, мүмкүн ошол мындай эме сыяктуу чыгарам да мен. Чоңдор көңүл бургула, мисалы моундай проблема болуп атат, көңүл бургула, моуну оңдогула деп. Мен жазган бүт постторум бүт ушул биздин балдардын келечеги жөнүндө эле жазылат да. Анан мен өзүм үчүн жазбайм, эч качан өзүм үчүн жазбайм. Мен ушундай болуп калдым, анан мага жумуш керек, анан мага тиги керек, анан бул керек деген жазбайм мен. Жазсам баягы мындай глобалдуу биздин могу Кыргызстандын ошо чек арасы чечилсе экен, Кыргызстандын сөңү өссө экен, жакшы күчтүү кадрлар келсе экен, ар бир өзүнүн тарапта ар бир специалист келиш керек экен деген ошол калыстык эле сөз да, болду. Жакшы, анан эми сиз маданияттын өкүлү катары сурайын, ошо маданиятта эмне аксап атат сиздин оюңуз боюнча? Маданиятты түпкүрүн билген менеджер керек да. Мисалы азыркы министрибиз мага жакпайт, мен ачык эле айтайын. Себеби деген мен деген баягы Советтер Союзунан келген адаммын да. Бизде эмеде үйрөткөн этика деген бар. Мындай бир помещенияга киргенде баш кийимди кийбеш керек депчи. Бизде министрге келди жатып эле жогорку кеңешке калпак менен кирип отурду да.
Калпак деген баш кийим да. Головной убор деп коет. Анан кийин мен кыргызмын деп алам, мен калпакты кийип алам. Кебетеңен эле көрүнүп туруп сен кыргыз экениң. Анан сыртка кийип туруп калпагыңды кий да. Мисалы да, министр мага таарынбаңыз, мен уже пост деле жазгам анычы. Бааны же болбосо жана биздин депутаттар тилек эмеге мал базарга барса эмне костюм менен барбайт деген. Бул эмне деген шумдук айланат. Мал базарга костюм кийип мондай бантик менен кийип барыш керек бекен. Анда лакированный туфли кий деп койсо болмок экен. Бул туура эмес да. Ар бир нерсенин өзүнүн эмеси бар, мындай этикасы бар да. Мал базарга сен мына жөнөкөй партийный формачан барышың керек. Жогорку кеңешке сен галстук тагынып тышынакай эме кийинип барышың керек. Шапкени деген эшикте кийиш керек. Эмеге кирдиңби, мекеменин ичине кирдиңби, чечип коюшуң керек. Бул деген правила поведения деп коет да. Ошол бул деген маданияттуу адам деп, ар бир адам маданияттуу болуш керек эң негизи. Жакшы, маданияттын баштайбыз да. Жакшы, анан бул эми баягы өзгөрө турган нерсе экен. Мисалы маданиятта биздин өлкө тарабынан кандай мындай кам көрүлүп атабы? Сиздин оюңуз боюнча жетиштүү эле кам көрүлүп атабы? Нелерди оңдош керек? Кайсыларды? Көрбөйт, канат сразу эле айтам, көрүлбөйт. Себеби деген бытыйган акчаны бөлүп беришет. Ошо бытыйган акчаны деген ошо конкурс кылып эле, мына сен жакшы көрөсүңбү эмени, режиссерду, барып ошого бир акча берип коет, ал тартат. Анан конкурс кылышат. Анан ага деген болсо бытыйган акчага анан кийин ким тартсын? Негизи маданият деген бул маданият кино тартуу гана эмес да. Маданият деген мындай жазуунун маданияты бар, окуунун маданияты бар, жүрүш туруштун маданияты бар, адамга жасаган мамиледе маданият болуш керек. Кино тартсаң да маданият болуш керек. Бири-бири менен мындай сүйлөшкөндө да маданият болуш керек. Маданият деген бул мындай эң чоң нерсе. Биз маданият болбосок, биз бири-бирибиз менен сүйлөшө албай калабыз да. Ошол себептен маданиятка көп көңүл буруш керек. Көп кандай десем, ошол эле образование, билим деген ал эле маданият да. Ошон үчүн көбүрөөк акча сапталып, анан мондай кандай десем, этика, анан мындай правила поведения жүрүш туруш, өзүңдү алып жүрүүнүн роликтер тартылса, мүмкүн биздин мындай аң сезимдери жогорулойт болуш керек. Анан эч болбосо маданиятка деги эле көңүл бурулбайт да. Мен ойлойм, ошо министрликке туура эмес, өзүнүн ордун билбеген адамдар келип атабы деп да ойлодум кээде. Антейин десең аябай үмүттөнөсүң да, мындай жакшы адам келди, бул азыр ушунча мындай кылып койт, тигиндей кылып койт деп. Мүмкүн ошол баягы уураган коррупция мүмкүн ал жакта да бардыр да. Ошон үчүн ошол жаңы келген министрди биздикилер ошо илгертен иштегендер мүмкүн иштетпей аткандыр деп да ойлоп кетесиң. Эми аны ички жанагы кухнясын билбегенден кийин айта албайсың да. Туурабы? Жакшы. Туура айтасыз. Баягы адамды билимге сугарып туруп, ага тарбияны бербеген коомго бир акылсыз бир түркөйдү кошуу менен барабар дейт да. Экөө бир жүрүш керек экен да. Жакшы. Негизи биздин кандай десем, баягы маектешүүдө дейт да. Акылсыздар алар бирөөнү тамашалап, анын кемчилигин чукуганды жакшы көрүшөт дейт да. Туура тамаша кылуу бул ошол сонун баарлашуунун башаты дейт экен да. Анысы кандай? Мисалы кээде сизде болуп калабы? Негизи тамашаны көп сүйлөгөн адамдардын айранды үйлөп ичип калышат да. Эме көптөр түшүнбөй калат. Тамашалаганда көптөр түшүнбөй таарынып калышат да. Анан ойлойсуң да, кокой, мындай мүмкүн мен аша түшүп кеттимби депчи. Мисалы тамашаны түшүнгөн мындай аны азыр айта берсем болот болуш керек. Атам раматылык 12-жылы каза болду да. Анан анын досу, кошуна досу где-то бир 3-4 жылдан кийин каза болду да. Анан барып анан кийин ошол Аяш апабыз отурат төртөчү боз үйдө.
Анан анын кыздары бизге мен жакын жора жолдоштор, мен биздин подружкам да. Анан кийин апам болуп барып алып ошо эженин жанына отуруп алып эле кулагына бирдеме деп айтып атат. Анан бул жакта подружкам айтып атпайбы, апам не деп атат дей бер. Апам не демегиле дедим. Опыты бар да тиги. Опытный. Жесир, жаңы жесирди үйрөтүп атат. Жанындагылар ыркшып калып, моунду ачат, моунду атасы болгон киши да, минде да жанында. Моунду да ошол жерде да бирөөлөр бакыштыр, аябай ыйлап аткан турбайбы. Бирөөлөр ыйлайт, бирөөлөр күлөт. Эмеге ыйланып караарда турганда. Эми андай учурда баягы күлкүң да токтобойт эмеспи? Такыр токтоно албайсың да. Аны эстеп алып. Жок, болбойт экен. Өлүм менен эме күлкү чогуу жүрөт деген бекерин айтылбайт да. Ошондой учурда шайтан ойлоп кетиш керек да. Эмне айтып алдым мен аныча? Аны мен тартында кирим жок жөн эле айттым да. Опыт менен бөлүшүп атат, баягы кайгырбасын депчи. Эми деде сиз өзүң айтып атпайсызбы? Туура эле. Негизи баягы күлкү менен уйкуга айла жок деп коет го. Ансында биз дайыма мындай ошол кайгырып турган учурда дагы, ошол учурда дагы чыгуу жолун тапкан адамдар бул чын эле күчтүүлүк да. Анан сиз айтсаңыз эстеп атам, мен Күмөндөр агабызда айтып калбады беле? Чоң атасы тууралуу айтып берген да, ушу сиз айткандай окуянычы. Жакшы, эми күлкү бул биздин жашообузда чоң ролду ойнойт экен да. Негизи эле юмор. Анан сиз негизи мына мен санасам сиз мугалим экенсиз. Сиз ошол эле кинонун отличниги болуп, ар кандай ролдорду жаратып келесиз да. Анан сизге негизи кайсынысы жакын? Сиз өзүңүз негизи Шекспир айткан экен, жашоо өзү театр дейт да. Анан сиз жашооңузда өзүңүздүн ролуңузду таптыңызбы? В нем мы актеры дегендейби? Жизнь театра, а мы актеры. Ну, мен ойлойм ошо кандай деп, адам баласы мен баягы көп миң уктасам да өмүр ойлогон эмес, мен актриса болуп кетем же роль аткарам минтем депчи. Сахнада аккордеон чертип ырдадым 3-класста. Негизи ошол атам комуз чертип драматург ырдачу да. Ошо атам калган окшойм. Анан баягы илгери советтер учурунда конкурс болчу да. Конкурс болгондо анан ошо чоң кишилер заводдо бири-бири менен атамдашып эме кылчу да. Конкурска чоң кишилер ырдачу да. Анан апам же ырдаганын билбесе, анан өзүнүн ордуна мени эметип койчу да. Бар, ырдап берчи деп. Апам ордун чыкчу, аккордеон өзүм бытыйган кичинекей германский аккордеонум бар болчу. Чоң аккордеонду көтөрчү элеңиз ошо кезде эле. Мындай чоң эмес. Кичинекей. Эптеп көтөрүп алып анан ырдап туруп сөзсүз жеңип келчүмүн. Анан жеңгенде баягы подаркалар бүт чоң кишилерге эметкенде сапталганда, анан чоң аялдардын сумкасы мисалы да. Ушул сыяктуу анан келип апама подарканы алып келчүмүн да. Анан ошо 3-класста сахнада чыгып калган үчүн сахнадан коркчу эмесмин да. Кийин анан могу Суворовский училищеда военный, азыр Дайра санат лицей деп коет, военный. Ошол жерден деле мындай театрализованный эмелерге катышып калдым да. Роль ойноптчу. Ошол мага аябай чоң түрткү берди деп ойлойм да. Анан мындай адашып калган болушум керек мен бул дүйнөдөчү. Мүмкүн илгертен бери эле актриса болсом, бир кебетеси келишкен кыздардын деле ролун аткарып берип болушум керек болчу да илгеричи. Анан илгерде жалаң сулууларды алчу да. Мүмкүн бизди албайт болчу. Мүмкүн алмак мындай 2-, 3-, 4-чү ролгочу. Анан анда мүмкүн талантым мындай көп бушкан эмес окшойт деп ойлойм да. Анан кийин айтып атпайм, миң уктасам да түшүмө кирбеген мен актриса болом деп ойлогон эмесмин. Ошол большие людидеги балдарга жана Азия Микстеги балдарга ушунчалык ыраазычылыгымды билдирем да, алигиче айтып келем. Алар менен сиз кантип иштешип калдыңыз эле? Мен деген эме конкурска катышканда звезда тарелки деп ыргачы. Анан жана балдардын үйүнө мен ырдапчы. Аяктан жеңүүчү болуп 3-орун алгам да. Анан
ошол жерден Нурлан Мамакеев продюсер болчу. Анан ошол чакырып калды, Замира эже могу Азия большие людиге бир роль ойноп берип көрөсүзбү депчи. Анан сизге мындай эме деп коет го, типаж керек болуп атат деп. Анан өмүр андайга ойногон баягы сахнада ойногон башка да, театрализован действие совсем башка да. Бул да башка. Анан ойноп көрөйүн деп ойноп көрдүм, бир ойнодум, жакты, эки ойнодум, үч ойнодум, ошентип анан кийин большие люди Казакстанга тартылдым. Ошол жактан баштап анан ошо балдарга ошо Ростислав, Элдияр, Бакыт, иши Данияр, Асхат деген балдар мен өзүм, мен мамаша деп коюшат, мен аны сынуля, дети мои деп коем да. Ошол балдарга рахмат. Ошол балдардын сыйын көрдүм, урматын көрдүм. Ошол балдар менен чогуу ойнодум. Ошол балдар аркылуу мен ойноп кеттим да. Себеби деген ошол большие людиде кичинекей эмелер, сценкалар, булар деген бир ролго барабар да. Себеби деген канча скетч болсо ошончо ар кайсы ролдорду аткарасың да. Мисалы 100 скетч тартылсам, ошо 100 роль аткарып турмун. 200 скетч болсо, значит 200 роль аткарганга барабар да. Эми куулуп туруш керек да, баары бир башкача. Анан ошо Азия Микстин балдарына чоң рахмат. Жакшы. Эми мисалы баягы ошол актер, актриса болуш үчүн баарыбыздын эле мындай барьерибиз бар да. Мисалы сизде деле ушундай болгон беле? Мисалы уялып, тартынып, ошолорду кантип жеңдиңиз? Болгон эмес. Болбоп тур. Бул бала кезден калган, Как рыба в воде деген болот го. Баягы сууда жыргап жүргөндөй, ошондой эле. Мисалы мен үчүн съемка бул деген майрам. Жакшы. Анда суроону мындай берейин. Сиздин ошол мындай эл астына чыкканда тартынган нерсеңиз барбы? Ошону мындай кантип жеңдиңиз? Негизи болду беле ушундай нерсе? Тартынган нерсе. Тартынган жок, бирок сахнанын сүрү бар да. Сахнага чыгышында кадимкидей сүрдөнөсүң. Сахна деген ыйык, бекерин айтылбайт да. Сахна деген ыйык. Сахнанын кандай десем, ошон үчүн сахнаны сыйлаш керек да. Мындай кээде бир мисалы раматтылык Бакыт Букаев каза болбоду. Ошондо сахнага чыгып, ошо мен апарган гүлдөрүмдү анан бир неме жасагам, бир кандай десем, бир ыраазычылык каттычы. Ошондо баягы сүрөттү турган жакка барып бериш керек болчу да. Мен сахнага чыкпай койдум. Кыздар чык деди, эже чыгыңыз, бүт ошо алып келген белеңизди ошол жактан эле берип коюңуз десе, мен чыга албай койдум. Себеби деген менин кийимим ошо сахнага чыкканга ылайык эмес болчу да. Кийимиң ошол сахнанын ыйык деген ошончо айтат да. Ошо сахнанын өзүнүн бир канондору бар да, өзүнүн чыкканда мындай кандай десем, мисалы элдер ресторанга башкача барат, анан спортзалга башкача барат го. Сахнага да ошону сахнаны сыйлаш керек да. Сахнанын өзүнүн эмеси бар, сүрү бар. Ошо башында сүрдөнөм. Анан кадимкидей сүрдөнөм. Анан бирок сахнага чыккандан кийин баары бир сүрдөнөм да. Жакшы. Эми ушул маектешүүдөн улам ойлоп атам, сиз мындай ордуңузга токтоп турбаган, болду мага жетишет, мындан ары эми өсүүнүн деле кереги жок деген сыяктуу ой менен жашабагыңызды байкап турам да азыр. Мисалы мына ушинтип акырындан келатасыз, өзүңүз айтып атасыз, негизинен адам кичинеден башташ керек. Жумушка келгенде биринчи айырге жардамчы болуп, анан үйрөнүп, анан ал жумушунда баягы кичинеден көтөрүлүп, ошентип отуруп акырын тепкичтер менен көтөрүлүш керек. Бул туура нерсе деп мен да айтат элем. Анан албетте сизде мисалы азыркы учурда ошо алдыга койгон пландарыңыз кандай? Негизи дагы кандай мындай ойлоносуз, дагы кандай нелерди кыялданасыз? Мен чоң бир кыялым бар көптөн бери. Бирок ошо ишке ашыра алган жокмун да. Мен ушу жана детдомдо балдар бар го. Ондан ошо бир театрализованный действие ачып, анан кийин ар бир баланын өзүнүн бир каалаган бир кесиби болот го. Мисалы бир бала мен повар болгум келет дейт да. Мен азыр бирөөлөргө эме берип атам да.
кеңеш, идея. Кеңеш берип мүмкүн колунан келсе жасасын ошону. Ошол жетим бала байкуш билбейт, акчасы да жок, таанышы да жок. Ошол мисалы мен повар болгум келет деген ошо ар бир немени опрос жүргүзүш керек да, сурамжылоо. Мен повар болом десе, анда ошо биздин ресторандардын бир поварына сүйлөшүп, ошондой 5-6 баланы апарып туруп, поварга өздөрү өз кол менен жасап, ошо жардам берип, анан үйрөнүп, анан шеф катары шефство алса, ошо ар бир повар, мен деген поварчы, мүмкүн ошол баланын чоң соогуна калаттыр. Ошол эле швея болушу мүмкүн, ошол эле мүмкүн актер болом дегенби, ошо көбүрөөк ошол жетим балдарга көңүл бурсак жакшы болот эле. Мен илгери үмүтүм бар болчу, ошо жетим балдарды жанагы биздин дом престарелый барго, ошону бириктирип чоң бир мекеме салсам, анан ошого жетим балдар бир жакта, ошо эн атаны чыдап кеткен баягы эмелер бир жакта болуп, аларга да бала болот эле, буларга да эн ата болот эле деген бир чоң бир нерсе салынса, ошо салса биздин өкмөттөрчү, ошого барып иштесем деген үмүтүм бар эле да. Анан Канадада жетим балдар менен каарылар үйүн бириктирип койбодубу, ошондой сыяктуу. Бул илгери болчу менин оюм. Бу деген азыр аны деген ушу менин оюм алып кетти болуш керек. Туура айтасыз. Ошо сиздин оюңузду алып кетти ушулар. Ооба, качандан бери айтылып келаткан менден бакма деген. Мен койсо деп эле мени шылдыңдай берчү да. Ошондой болчу. Анан мен ойлоп атам, азыр оюма келип кетти, сиз айтып атсаңыз. Балким ошол жетимдер үйүндө, баягы майыптар үйүндө балдарга, ошо өсүп келаткан өспүрүмдөргө, балким сиз продюсерлер менен сүйлөшүп, аяктагы балдар дагы ким актер болом десе, ошо өзүн сынап көрөм дегендерге дагы балким сиз сунуштап көрөсүз, ушундай кылалы деп. Бул барган мен бир сыра эметкем, кичине мындай татаалыраак болот экен. Анын үчүн колуң бош болуш керек экен, анан өзүңдүн операторуң болуш керек экен, өзүңдүн командаң керек экен, ага деле бир тыйын тыпыр керек экен. Жөн эле баягы мындай жалгыз бак көгөрбөйт дегендей, жалгыз эчтеке кыла албайт экенсиң. Анан бул жетимдерди карап көрсөң, булар анан ооруч шалдар да бар экен, аларды карасаң, аларга да ооруйт, бирок өзүң баягы ден соолугуң жакшы болгон соң койчу айланайын, ого настроением бузуп отурамбы деп коет экенсиң. Бирок биздин могу чоңдор, байлар өзүнүн тыйындарын туура эмес жакка багыттайт да. Ушундай жерлерге салыш керек да. Негизи сооптуу иш жасаш керек. Мисалы жана мен инимдин немеси бар да, Адеп Башаты. Анан ошолор деген ошо мен атабай өздөрүнүн аттарын атабай туруп кел акчаларын чытап, стипендия төлөп беришет да ошо жетим балдаргачы. Бизде деле ошондой кылса болот да. Күнөө жок да, бул бакыш эне деген билбейт, ата деген билбейт. Анан деле бакыш умтулат, мен эме алат элем, мен билим алат элем, мен интет элем, тигинтет элем деп. Ошон үчүн негизи могу биздин өкмөт жетим балдардын арасында мындай аябай мындай таланттуулар толтура да. Ошолорду даярдаса, мисалы биздин ак үйгө даярдаса деп үмүттөнөм да. Алардын туугандары жок да. Ушунча билим берсе болот ошолоргочу. Аябай билим берип туруп, окутуп, чокутуп туруп анан кийин ошо өкмөткө коюш керек да ошондой адамдарды. Биздики деген бирөөнү коюп койсо сөзсүз тууган туушкандардын бияктарын баарын ээрчитип келип атпайбы? Анан билими барбы, билими жокпу, кесиби барбы, кесиби жокпу, опыту барбы, опыту жокпу, ушунусуна карабастанчы. Бул жакта атайын өзүнчө программа түзүш керек да биздин жогорку жактагыларчы. Ошондо жетимдерге бир жеринен жардам бересиң, бир жеринен биз мүмкүн коррупциядан айрылабыз. Мен ошондой да бир жакшы ойду айтып атасыз. Ооба, чынында эле эгерде биз жетим жесирлерге, майыптарга, көрөр багар жокторго жардам бере албасак, аларды көтөрө албасак, камсыз кыла албасак, анда өлкөбүз кылмыштуулуктан, анан жакырчылыктан такыр чыкпайт экен деген бир ой бар да. Анан чынында эле ошондой да. Анткени жараткандын өзүнүн ошол адам баласына берген жолунун өзү ошол болуп атпайбы? Ал сыздарга жардам бергиле, күчтүүлөр деп. Жанагы Назгүл Насиева бар. Мен ошого аябай ыраазымын да. Эчтеке мындай
рекламасы микромасы жок эле барып жардам берет, көп жылдан бери жардам берет да. Анан ошол деген бар бүт ырчы мырчы тияк бармаган. Давай бол, бар тияка бар, ырдап бергиле. Тиги жеттиндерге ырдап бергиле, бияка минтип бергиле деп. Азамат. Ошондой адамдар көп болуш керек да биздечи. Жакшы. Жакшы. Анан сиз менен дагы маектеше берсек болот. Бул жакшы экен. Аралыктан 3 саат, 4 саат эле маектеше берсек болот экен. Анан ансыгандай баягы башталгандын бүтөрү да бар деп коет эмеспи? Жакшы, кийинки суроолорду берейин. Адамдагы кайсыл сапатты өзгөчө баалайсыз? Кайсыл сапат сизге жакын? Чындык. Чынчылдыкпы же чындык? Чынчыл адамдар жакшы көрөм мен. Жаман болсо да бетке айткан адамдарды жакшы көрөм. Өзүм бетке айтам, ошондон мүмкүн башкаларга көптөрүнө жакпастыр. Бул менин бир туугандарыма деле жакпайт. Себеби деген апам деле урушат, сен мындай бетке айтасың, бул туура эмес. Анан мен андай эмесмин, сөз өчүп калат, убагында айтпай калсаң өлүп калат да. Анан мындай туура эмес болсо чыйылдап айтып жиберем да. Кээ бирөөнө жагат, кээ бирөөнө жакпайт, бирок мен ойлойм да, андан көрө чындыкты билген жакшы болуш керек, калпты билгенден көрө чындыкты билген жакшы болуш керек. Кийинки суроо болсо, жашоодо чыныгы дос таап алдыңызбы? Ооба. Бар, азыр деле бар. Мен достукту өтө сыйлайм. Мен достук деген бул өзүнчө бир гүл сыяктуу элестетем да, себеби деген ошо достукка мындай гүлдү карагандай суу куюп туруш керек, маалы менен чаңын артып туруш керек. Суу куйбасаң соолуп калат дегендей, достугуң деле соолуп калат. Ошо дос болгон соң ар дайым ошол адамдын ден соолугун сурап барбасаң дагы, эч болбосо азыр Кудайга шүгүр телефон менен сурап, кандайсың, бурка жакшы жүрөсүң деген эме адам жакшы сөз адам жанын эмне деп койчулар. Жаман сөз жан кейитет, жакшы сөз эриктет болуп. Ошол себептен бул эгерде досуң бар десең, значит сен жакшы адамсың. Эгерде мен ушу 30-40 жылдан бери жүргөн досум бар десең, сен өтө сонун адамсың. Себеби деген ошо достукта улам көптөрү улам жакшы дос издейм деп издей берет. Андай таппайт эч качан. Ар бир досту да өстүрүш керек, ар бир досту да чоңойтуш керек, ар бир досту да мындай жакшынакай мамиле жасап, достукта деле мүмкүн кээде мындай чүрт кыялыбызды көрсөтүп коебуз бири-бирибизге, бирок чүрт деген бул неме да. Сен могу жер туура эмес, туурап койдуң деген сөз да. Жакшылап туурап койчу могу жерде деп. Подожди, я сама сделаю деген сөз да. Анан бири-бирибизди укпай калсак, мындай жаман болуп турабыз да. Дос, аябай сонун досуң болсо, бир тууганың менен барабар болот да, бир туугандай эле болуп калат. Мен ошо 40 жыл, 50 жыл жүргөн досторум бар. Баягы 55 жылдан бери жүргөн досторум бар. Мен ага өтө сыймыктанам. 55 деген, бул себеби деген 2-3 жашта бала бакчага барганда мени Роза деген подружкам тосуп алганда, карачы деп туруп, бир акробатический бир немелерди көрсөтүпчү. Ошол Роза Шашналиева деген ошо 55 жылдан бери чогубуз. 55. Мен азыр 58-демин. Сиз азыр 57-тесизби? Ооба. Ушинтип айтып коесуз да анан кийин. Анан кийин ошол студент жылдары анан жана мектепте окуп жүргөндө да подружкаларым бар да. Ошо мен мындай орустар айтмакчы, мен орус мектепти бүттүкөм, көбүнчө орусча ой жүгүртүм, орусча болуп атпайбы? Анан коней на переправе не меняют деген сөз бар да. Ошон үчүн мен мындай постоянствону жакшы көрөм да. Жакшы. Жакшы, эми убактыбыз дагы акырындык менен кысып келатат. Анан мен жаңы баштадык экен деп атпаймынбы? Жаңы эле баштаганбыз негизи. Сиз бүтүрүп баарын айтып койбодуңузбу? Сиз өзүңүз мындай өзүңүз каалаган ролду аткара алдыңызбы? Жок, мен военный ролун аткара алган жокмун. Военный болуп. Анан сунуш түшсө аткарат турбайсызбы? Карам. Эси түшүп калса. Анан мындай сериал сыяктуу түшсө жакшы болот эле. Себеби деген
серьезный роль аткаргым келет. Өзүм военный лицейде иштеп калдым. 3 генерал балам бар. Ошого өтө сыймыктанам. Азыр дагы бир окчу балам президенттикке талабын коюп атат. Ага да өзгөчө мындай кубанып турам. Себеби деген менин балдарым чоңойду, менин балдарым адам болду, менин балдарым жакшы адам болду. Мындай сыймыктанган өтө көп окуучуларым бар да. Бул деген бакыт, өзүнчө бакыт да. Мен мугалим болгом да. Ошол мүмкүн ошол убагында жакшы тарбия бергендирмин. Менин да бир кичинекей болсо да салымым бар да. Эгерде ошол бала бандит болуп, жаман болуп, криминал болсо, мен ушунча өзүмдү дагы начар сезмекмин. Себеби деген мен ал баланы окуткам, мен туура эмес окуттум анда ушундай бала чыкканга деп. Анан ошон үчүн мен өтө сыймыктанам азыр. Жакшы бутуна туруп алган, жакшы мындай туура багытта кетип аткан балдарым көп да. Мен ошого өтө кубанычтамын. Жакшы, анда генералдардын акчасын кыскартканга каршы турбайсызбы, караманча? Жок, каршы эмесмин. Кетсин. Генерал болобу, экс болобу, экс деген макам вообще алып салсын. Анан тиги мисалы премьер-министр, анан экс президенттер, анан генералдар, анан ошондойлор көптөр алып канча бир 100 миңден пенсия алып атат да. Мисалы мен деген өмүр бою иштеп, мен 3 миң сом менен пенсия чыккан, менин пенсиям 3 миң. Эмне үчүн мен өмүр бою иштеп, мен 3 миң сом алышым керек? Булар деген 1 жыл, 3 жыл иштеп коюп, анан мындай жакшы жерде иштеп, жакшы акча алып, жакшы эмне деген майнасын алып туруп, еще дагы укмуш жасаш керек. Туура эмес да. Мен ойлойм, ошолордун деле бир баарына 20-30 мейли болуптур, мындай кененирээк болоюнчу 30 миңден ашканын кесип салыш керек да. Теңдик деңиз. Жакшы. Замир эже, сонун маектештик эми азыр болсо бир ролду жаратып берип койбойсузбу бизге? Мисалы, кайсы ролду сиз азыр бизге жаратып бергиңиз келип атат? Кайсыны сиз ийине жеткире аткара аласыз? Ой, билбейм, азыр мен уже кемпирлердин ролун аткарбай болуп калдым. Анда күтөлү. Кыздарды аткарам деп айта берем. Меня зовут Самира. Дегендейчи. Болбойт андай. Аткарып койдуңуз. Бурушка жараша эмиш керек да. Кудайга миң бир ыраазымын. Мен Кудай таалам ушул жашка чыгарып, моундай буручту бергенине мен өтө ыраазымын да. Себеби деген канча адамдар ушундай буручтарды көрбөй кетип атат о дүйнөгө. Ошон үчүн ар бир жашты сыйлай билип жүрүш керек. Эми мен эмне дейин? Мен кичине эмне дейин? Эми канат айланып кетейин. Ден соолукта бол, өмүрлүү бол, бала чакаңдын жакшылыгын, урматын, сыйын көр, алдагы жумушуң жакшы болуп, эфириң тунук болуп, ар дайым жакшыл күйүп турсун. Дагы эмне дейм? Алдың мал бассын, аркаң бала бассын, не иштегеден кем болбо, барам. Бали. Жакшы. Сиз мындай даярданбай туруп эле. Ооба. Мен кичине багыт берейин деп атпаймынбы? Сиз эмнени айтарыңызды түшүндүм. Жакшы. Жакшы. Замир эже, бар болуңуз ошентип эле шайыр болуп, дайыма баягы негизи юморду түшүнгөн, юморду билген, бул интеллектин да жогорусу деп коет эмеспи? Андай негизи коомго ушундай шайыр, позитивдүү адамдар керек. Аларсыз биз чын деле ошол сууктун күнү өтө сууктап кетебиз да. Шорпо дагы жардам бербей калат. Кана кетпей отур. Азыр коронавируста баары коронавирусту жаман чүмчүп түмпүп атпайбы? Туугандар, мен деле оорудум. Себеби деген коронавируста эметкенде адам баласы мындай позитивдүү жүрүш керек экен да.
позитивдүү болуп туруп, ай бул эми жөнөкөй грипп, жашынакай эле мынтип эле доктор айтканын кылып эле койсоңор жашынакай агып кетет экенсиңер. Анан мен коронавирус болуп калдым, мен өлөм, мен жакында десеңер өлөсүңөр. Ошон үчүн позитивдүү болгула. Чоң рахмат, Замирже. Кудай буюрса, өзүңүз ушу тилеген ошол военный жактагы бир роль сизге буюрса алдыда болот. Бул нерсеге мен да ишенейм. Анан сизге ден соолук каалайм. Неберелериңиз менен, Кудай буюрса, чөйрөлөрүңүз менен чогуу төрдө чай ичип отуруңуз. Анан албетте Окей радиосунан дагы сизге үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Рахмат, Алчкай. Ийгилик болсун. Рахмат. Бизде бүгүн кыргыз кино отличниги, маданияттын мыкты кызматкери Шайыр Шатман эжебиз, Замира Сатыбалды эжебиз менен мынакей сону маектештик. Анда сизге жакшы үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Кызматта болсо журналист Канат Алманбек.